Достор, баарыңыздарга ассалам алейкум. Биздин торговлябызга 3 эле мүнөт калды. Биздин VIP сообществобузда бизде торговый сигналдар келет, и ушул жакта мен өзүмдүн торговляларымды жөнөтөмүн да. Итак, кандай болуп башталат? Бизде бүгүн биринчи сессиябыз уже торговля болуп бүттү. Байкашыбыз боюнча, бизде бир, эки, үч сделкабызды подряд плюска жаптык и торговлябызды токтоттук да. Получается, бир где-то бир 20 мүнөт, 25 мүнөттөй эле торговля болду да. Биринчи сессиябызды плюсовой кылып жаптык, и азыр давайте торговлябызды баштайбыз да. «Торговлябызды баштайбыз» деп жөнөтөмүн. Сделкаларыбызды биз 2 мүнөттөн ачабыз. Так, валютная пара, жакшы бир ситуацияларды табабыз и сделкага киребиз да. Мынакей, евро турецкая лира OTC, евро турецкая лира валютная параны биринчи жөнөтөмүн. Евро турецкая лира OTC. Все, азыр данный момент бул жакта подписчиктер евро турецкая лираны азыр ачышат, и ага чейин мен 2 мүнөткө даярдамын. Биринчи сделкам 30 000 сом болот, и 30 000 сомго бул жакта сделкага киребиз. Достор, бул жакта бизде көрүп тургандай деле снижение болуп баратат. Астыңкы уровеньдерибиз бул жакта экен. Так, бул жакта вообще астыңкы уровень жок экен. Мынакей, үстүңкү уровень сопротивления бар экен болгону да, яркий уровень сопротивления. Так, 2 мүнөттүк таймфреймди бир байкаймын да. Бул жакта негизи снижение болуп кетип атат график, но график түшүп аткан моментте могундай подъемдор болушу мүмкүн да. То есть мындай подъемдор болот, моундай подъем, кайра снижение, небольшой подъем и кайра снижение болушу мүмкүн да. Азыр көрүп тургандай деле, графигибиз максимально астыңкы уровеньде турат. Ошондуктан бул жакта биз сделкабызды азыр 2 мүнөткө сатып алабыз. Достор, евро турецкая лира вверх деймин 2 мүнөткө. Биринчи сигналды жөнөтөмүн, анан кийин өзүм дагы сделкага ачамын. Достор, мынакей, давайте 15 000ден эки сделка ачайын. 15 000ден бир ушул жерден и дагы бир жолу покупкага ачамын. Все, экинчи сигнал кетти. Далее күтөбүз, достор. Бул сделкабыз жабылгандан кийин, анан кийин биз экинчи сделкабызды ачабыз. Итак, биринчи сделкабыз успешно плюска жабылды. Копировать этемин итогун и VIP группама жөнөтөмүн да. Отлично, биринчи сигналыбыз плюсовой болду. Эми болсо дальше мен башка валютная парадан же болбосо ушул эле валютная парадан дагы бир жолу сделка ачып, ошол сделкамды мен жөнөтөмүн да. Пока что давайте кийинки валютная параларга өтөлү. Жакшы бир ситуацияларды табайлы, жакшы уровеньден биз сделка ачышыбыз керек болот да. Итак, кийинки сделкабыз NGN доллар OTC болот. Ушул валютная параны копировать этемин и группага жөнөтөмүн да. Мынакей, все, приблизительно бир мүнөттүн ичинде мен өзүм анализ кыламын, анан кайсыл жерден кириш керек, ошол учурда мен покупкага деп, покупкага же пониженияга деп жөнөтөмүн да. Азыр бул жактан биз покупкага киришибиз керекпиз. Бул жактан «вверх» деп жазамын, «вверх 2 мүнөткө ачабыз» деп группага жөнөтөмүн, и андан кийин мен дагы өзүм сделкага киремен. Достор, 2 мүнөткө покупкага. Анализ кылайлы. Бул жакта эмнеге мен покупкага кирип атамын? Бул жерде азыр данный момент графигибиз уровень поддержкада жүрөт, и ушул уровень поддержкадан биз сделкабызды покупкага ачып атабыз. Достор, мынакей, уровень поддержка, яркий уровень поддержка болуп атат. Мурда бул жакта графигибиз зеркальный уровень поддержка эмес, сопротивление болуп тур эле. Азыр болсо бул сопротивление бизде уже поддержка болуп жардам берип атат да. Давайте күтөлү, сделкабыз кандай болуп жабылат экенин. Максимум бир беш сделкабызды плюска жапсак, ушул торговый сессиябыз бүтөт да. Итак, байкайбыз. Отлично, акыркы 2 секунд, и бул сделкабызды дагы успешно плюска жаптым. Достор, бул анализим дагы успешно плюска жабылды, и результатты Телеграм VIP сообществомо жөнөтөм. Достор, уже эки сделкабыз плюс болду. Отлично. И дагы бир жолу бул жакта сделкабызды 1 мүнөткө сатып алсак болот деп ойлоймун, анткени бизде мынакей уровень поддержкадан жакшы көтөрүлүп атат да. Дагы бир жолу ушул эле валютная параны копировать этемин и жөнөтөмүн «2 мүнөткө покупкага» деп, и өзүм дагы эки сделка менен покупка ачамын. Дагы бир нерсени түшүндүрүп кетейин, достор, кайсыл учурларда мен торговля кыламын. Мисалы, биринчи торговлям эртең менен болот же болбосо күндүзү саат 3тө болот да. Бул строго күн сайын болот. Күндүзү саат 3тө биринчи сессия болот. Өзүмдүн сделкаларымды ушундай эле сделка ачып атканда эле өзүмдүн анализдеримди, сигналдарымды ошол жака жөнөтөмүн да. Сиздер дагы мен ачкан сделкалар менен чогуу эле ачып, торговля кылып, прибыльга чыксаңыздар болот. Жана экинчи сессия, азыр данный момент бизде экинчи сессия болуп атат. Экинчи сессиябыз бизде кечинде саат 9да болот. Достор, азыр мынакей саат 9 болду, 9:05. 25, и ушул маалда бизде экинчи сессия болуп башталат, достор. Баардык сессияны башталып атканда мен ушул Телеграм випке биринчи жазамын да, торговлябызды баштайбыз, 10 мүнөттөн кийин даярданабыз деп биринчи жазамын да, и потом уже торговлябызды баштайбыз. То есть сигналдар көрүп атканда деле анализ менен жөнөтөмүн, өзүм ачкан сделкаларым эле, өзүм реальный акчам менен биринчи сделка ачамын да. Биринчи сигнал жөнөтөм, анан сделка өзүм ачамын. Сиздер дагы ушул сигналдар менен, сделкалар менен, анализ менен сиздер дагы акча тапсаңыздар болот, достор. Бул менин жардамым, и как бы күн сайын торговля кылам, и почему бы и нет да. Мен өзүмдүн сделкаларымды закрытый вип чатка жөнөткөнгө тоже возможность бар да. Сиздер дагы кошулуп, ушул маалдарга торговля кылып, прибыль кылсаңыздар болот. И мынакей, үчүнчү сделкабыз дагы успешно плюска жабылып атат, достор. Копировать этемин, и бул жака биз сиздер менен скринибизди жөнөтөбүз да. Мынакей, уже үч сделка плюс, достор. Болгону бир 7 мүнөт болуп атат торговлябыз. 7 мүнөттүн ичинде уже үч сделкабызды подряд плюска жабып атабыз, достор. Балансым уже 2 359 000 болуп кетти, достор. Плюс минус где то бир 50 000 сомдой прибыльга чыктык да. Вот, и давайте кийинки валютная пара анализ кылайлы. Кийинки валютная пара австралиец швейцарский франк, OTC болот, достор. Бул жактан азыр бат баттан валютный параны жөнөтөмүн, где то бир 15 секундтай берилет. Сиздер ушул валютная параны ачып калышыңыздар керек болот австралиец швейцарский франктан. И бул жерде мен эмнени байкап атамын да? Бул жерде бизде мынакей нисходящий тренд болуп атат, и ушул маалда как раз ушул үстүңкү уровеньден биз 2 мүнөткө продажага ачсак болот да. Так, вниз деймин, вниз 2 мүнөткө да. Все, сигналды жөнөттүм, и өзүм дагы 2 мүнөткө сделкамды продажага ачамын, достор. Все, бул жакта бизде кандай анализ болуп атат? Бизде нисходящий тренд болуп атат, и ушул коридордун ичинде бизде графигибиз азыр жылып жатат да. Нисходящий тренд болуп, астыга жылып баратат. Биз болгону мынакей үстүңкү линиябыздан продажага ачып атабыз, достор, вниз. Бул жакта мурда графиктер астыга түшкөн ушул үстүңкү уровеньден, ошондуктан бул жакта сделкабыз продажа болуп атат. Если бул сделкабыз минуска жабылып кала турган болсо, анда биз башка валютный парага өтөбүз же болбосо кайрадан эле перезаход кылабыз, достор, ушул эле валютная парадан. Бизде дагы 1 мүнөт 20 секунд бар. Давайте байкайлы, кантип жабылат экендигин. Отлично, достор, төртүнчү анализим дагы успешно плюска жабылып атат. Сделкамды копировать этемин итоговыйын, и бул жака жөнөтөмүн, достор. Отлично, бир, эки, үч, төрт сделка подряд плюс болду, достор, экинчи сессиябызда. И биринчи сессиябызда дагы бир, эки, үч сделка подряд плюс болду, достор. Бул где то приблизительно бир 80% прибыльдүү сделкалар болду, достор, бүгүн. Бүгүн бизде мынакей 11 сентябрь да, достор. Мынакей, итоговый результатты мен моореке открытый Телеграм каналга жөнөтөмүн, достор. Мынакей, бүт баардык статистика. Мынакей, кечээ күнү, получается, 10 сентябрь, 77 сделка болду, 71% прибыльдүү сделкалар жабылды. Менин торговый прибылим 440 000 болду, достор. Ушундай прибыльдарды сиздер да алсаңыздар болот. Менин сделкаларымды деле копировать этип, сиздер дагы киреше чыксаңыздар болот, достор. Болгону сиздер ушул каналга катталасыздар, достор. Мынакей, Телеграм, открытый Телеграм канал катталасыздар, и бул жакта менин Телеграмым болот, ТУ Нурсултан деп. Ушул жака мага жазсаңыздар болот, и азыр данный момент бесплатно кошулсаңыздар болот, достор. Бул группа, достор, бесплатно, сиздерден эч качан акча албаймын. Бирөө силерге акча бер, мен сага группага кошом деп атса, бул мен эмесмин. Мен биринчи эч кимге жазбаймын, и менин группаларым бесплатно болот, достор, жана мен эч кимге акчаны көбөйтүп бербеймин раскрутка кылып счетуңарды, достор. Вот ошондуктан сиздер дагы кошулуңуздар, зарабатывать этиңиздер. Наглядно мен сиздерге көрсөттүм, кантип сигналдар менен торговля кылыш керек экенин, дагы заодно үйрөнүп алдыңыздар, кантип сделка ачыш керек экенин группага кошулуп. Сиздер менен мен, Нурсултан. Кийинки видеодо көрүшөбүз. Кийинки видеодо биз сиздер менен тоже сигналдар менен торговля кылабыз, и ушул видеороликке лайктан басып жана сурооңуздар болсо, комментарийга жазып коюңуздар. Сиздер менен мен, Нурсултан. Кийинки видеодо көрүшөбүз. Баарыңыздарга ассалам алейкум.